бүгүнкү күндө ийгиликтүү болуу сабирлик менен оңой деп ойлойм мен. Эмне дегенде сабирлик сиздер үчүн баарын ойлоп чечип койгон. Албетте, сабирликти мен сүйөм дегендер кол жаппаңыздар. Жакшы көрүү албетте жакшы, Нурсултан, бирок азыр сиз 200 период, 200 каталог катары менен жеке көлөмүн 100 балдан кем эмес жасаган фабриктин чындап жакшы көргөн кишилерди чакырасыз сахнага. Булар бриллиант VIP консультанттар. Алар ийгиликтин биринчи инструменти менен бөлүшүүгө сиздер менен даяр. Андай эмесе, дүркүрөгөн кол чабуулар менен күт алсак, Каримова Мира. Kolçalar, Urma Fiyatlarımızlar. Sandıra Kolçalar. Fabirlik'tin Kogül Kogül Koyuz'dan Fabirlik'tin Oştoğu, Tarıkı, Uşul 3 kişiden baştalgan. Sizde de çoğu razıçılığınızı bildirip Fabirlik kampanyasının adından biz sizlerge пригласительный спа-процедуры сулулук салонго сиздерди эс алсын дедик. 200 подряд, 200 каталог подряд, 100 балл. Эми кисине эс алайын а? Ишти кылдык. Эми спага барып, эс алып, суп-сулуу болуп. Бул программанын катышуучуларынан Улам компания атайын VIP консультанттар үчүн өзүнүн өнүгүүгө арналган биринчи багытын иштеп чыкты. Саламатсыздар, урматтуу биздин бизнес партнерлор. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, мына компания биздин өзүбүз үчүн аябай сонун 5 чоң чечим чыгарып койду. Сиздер үчүн чыгарып койду ошо чечимдерди. Мен силерге азыр биринчи чечим боюнча айтып беремин. Презентацияны ачсам анда. Биринчи чечим бул жерде 100 балл VIP консультант болуу. Азыр ушул 100 баллдан көп нерсе бизде көз каранды болуп атат, билип тасыңар э. Авиологиянын пылесосу кимди өзүнө тарта алды? Кол чапкансыздар. Авиологи таткандар. Катышкандар баарын болуптар, көтөрүп коюңуздар. Катышкандар. Молодцы. А силер билесиңерби, Кыргызстан азыр рейтинг боюнча ушул пылесосту катышуучулардын биринчи орунда экен. Кол чапкансыздар. Албетте бул биздин ордолу Ош шаарыбызда катышуучулар аябай көп деп ишенемин. Бул пылесос биз көргөндө жиндеп калдык Москвада. Себеби дегенде биздер иштегендер десиздер бошобойбуз э үйдө баягы үйлөрүбүз боюнча чачык болуп калат, согласны? Чачык точно ушундай балалуу үйлөр, особенно комнаталар. Бул жерде күйөөлөр отурган болсо мен айткан сөзүмдү кошушат. Үйдөр бардакпы? Мен кичине бардак комнатам.
сөйлөгөн кызым кирип бир нерсени мындай вообще чачып кырмандып салат да, кукуруз жейт, бир нерсе жейт деп ушундай аябай бузуп салат. Ушул пылесос бизге чечим болду да, аябай сонун. Мына караңыздар, бул пылесос трость, бул жерде үч насадкасы менен, бул жерде бир гана мебелдерди тазалабастан биз кычыктарды, чоң союз маалындагы пылесостор жетпейт э, кычыктар канча. Бул ошо кычыктарды да тазалайт, анан эң негизгиси суу төгүлүп калса дароо 400 миллилитрге чейин сууну өзүнө тартып алат. Андан кийин эки щеткасы бар. Эки щеткасы бул жерде үйдө чач, особенно кыздарсыңар, бул жерде 1000 адам, бул жерде жок дегенде 95% кыздар чачыңа түшөт. Ошо чачыңарды анан чаңды идеально өзүнө сооруп алат. Андан тышкары бизде машина уже айымдар, бизнес ледилер, машина айдаган ледилер көбөйүп калды да бизде. Отвечаю, машиналардагы чаң силердин ичинде, себебиде никогда. Жыйнаганга убактыңар жок. Ошого ушул пылесос как раз эле сонтура келет. Андан тышкары бул жерде маневр сону болот, 360 градуска айланат. Бул деген мындайча айтканда пылесостордун ичинде ачылыш, буралышы кыйын э, себеби. Андан тышкары мисалы үчүн караңгы жерлер барго, мисалы үчүн дивандын асты жактары. Ошол жерде светодиодный болгон үчүн ошол жарык тийгендиктен сиздер ошол көрүнбөгөн караңгы жерлерди дагы чаңы тазалап койсоңуздар болот. Албетте эң кубандырганы бул жерде көлөмү болгону 3 килограмм. Жактыбы? Бизде бул пылесос мынакей көрдүңүздөр, аябай сонун женственный пылесос деп айтсам болот, золотистый. Буга катышыш үчүн билесиздер 100 баллдан жасашыңыздар керек э, уже жасадыңыздар. Бирок суроо болуп аткан болушу мүмкүн, мен азыр кызыгып калдым бүгүн бул пылесоско. Бирок мен кантип катышсам болот, мен катышпак алдымбы дешиңиздер мүмкүн. Сиздерге сонун жаңылык, сиздер ушул каталогдон 200 балл жасап катышсаңыздар болот. Сонун жаңылык. Себеби дегенде бул пылесосту 8 каталог иши жарым жылдын ичинде сиздердин колуңуздарга тиет, жарым жылдан сиздердин ишиңиздерди ушунчалык жеңилдетип берет. Андан тышкары сиздер ушул каталогко да ийлешкен калдыңыздар дейли. Бир каталог сиздерге компания дагы на уступку барып атат. Бир компания ошо акыркы ошо азыр 15 баштап 16 каталогто сиздер 300 балл жасап катышсаңыздар болот. Болду, 16 каталогдон кийин шанс жок. Бирок сиздерде 100 балл кандай жасайбыз, жасалбайбыз да деген болсо, азыр бизде бул жерде эжелерибиз жооп берет. Сонун методдор менен бөлүшөбүз үчөөбүз. Биз кантип жасап келе жатабыз, кантип 200 период подряд биз 100 баллдан жасадык, азыр сиздер менен бөлүшүп кетебиз. Кезекте бир эжебизге сөздү берсек, 100 баллды кантип токтошту айтып берет э, эже экебиз. Саламатсыздарбы, урматтуу партнерлор. Ушул течение 11 жылдан бери биз ушу 100 баллдан кылабыз. Ошо 100 баллдын кичине эмесин айтып кетсем. Обязательно үйгө алабыз. Үйдө алсак дагы эки каталогда дагы бир нерсе алыш керек болот э. Ошон үчүн кыргыздарда эмне көп? Той көп. Тойдо обязательно чепкендерди, жолуктарды полностью алмаштырабыз фаберликке. Вы согласны? Өзүм дагы мына 2 жылдай болуп калды, аябай мындай той кылганбыз үйгө 500 адамга. Ар бир адамды жолук калпактын ордуна мен ошол фаберликтен набор кылып ар бир адамга бердим. Они все довольны до сих пор айтышат. Ошол аябай сонун идея депчи. Ошондой так что бүт тойдун себетти алып барабыз э. 9 себет деген бар, 7 себет деген бар. Ошонун ордуна келиңдер, 5 мужской набор, 5 женский набор кылып туруп себеттин ичине салып туруп жакшынакай кылып ороп барсак эми благодать баарына жагат деп ойлойм, чем конфетти нанман кафет кылгандан көрө фатирлик өтө сонун и өтө баардыгына приятный подарок болот. Ошону сиздерди эме бөлүшүп өтмөкчүмүнкаримова гүлбай бөлүшөт өзүнүн. Менин методум болсо мен кыздарым менен чайный кружок кылабыз, организовывать кылабыз. Например, силерге каждый день новый подписчик келет. Новый подписчик келгенде обязательно захочет получить пылесос, но 200 балл кылганы сейчас
накладно болуп калат ошончун. Пусть организуют 5-6 адамды. Ал жерде обязательно эме чайный кружок деген это не значит, нам бир кило аш дам давалып ал жөн эле за стол мы ставим нашу продукцию. А потом уже жана биздин продукцияны использовать кылгандан кийин влюбляются, покупают, нравится. Успех наш закрепляем просто сладким чаем. И второй метод это 10 каталогов. У меня вот, например, рядом с офисом очень много других офисов. Есть поликлиника, есть территориальный совет, есть несколько кафе. Мои девочки проходят, раздают каталоги и через час уже собирают заказы. Так что быстро, эффективно. Было бы желание, можно сделать 100 баллов. Халчалар. Мусульман, вам отрастима. Менің методым бойынша бөлісіп кетсем, мынакей көріңіздер, бұл костюм таңдыңыздар. Таңдыңыздар ма? Юдашкин, фатерлік үшін арнаған костюмы. Шындычы. Мынакей, бұл жерде маскасы менен, мына шығар, қайран қадап қойсаң, қалағандағы. Шығар қойсаң, скромный шық, қадап қойсаң, необычный шық. Туфли. Фаберликтики, таңдыңыздар ма? Гипюра менен жаңы жылда чыккан болчу. Бул жерде ставкасы бар эле, мен алып койдум. Аны алса дагы болот, кадаса дагы болот. Негизи бизге 100 балл жасалып айткандар, сиздер үчүн айтып кетет элем. Бизде уже токтотуңуздар базардан кийин булганды. Базардан, бренд микс, жана села, ошол базарлардан кийин булганды токтотуңуздар деп кеңеш берем. Неге? Себебинде биздин өзүбүздүн кийимдерибиз аябай сапаттуу. Кийгендер кол көтөрсөңүздөр, постоянно бирден кийим алып койгондор. Аз да карасаңыздар аз. Бул жерде примерно 30% кийими кийип көргөн экен. Бүгүндөн баштап каталог ачасыздар дагы өзүңүздөргө кийим, приложениядан кийим заказыңыздар. 10 күндө, 15 күндө келет, кээде 20 күндө келет, кээде 10 күндө келет, неважно. Сиздер и так деле кийим кылтасыздар. 4 баланы кийимдиргенде карасууга түшкөндө канча акча кетет? Орточо 20 миң кетет. Туурабы? Бир ошо 20 миңге сиздер канча бала алып калсаңар болот да негизи. Канча кийимдер ликвидация товаров болуп туруп скидка менен болуп калат. Мен мынашымды по-моему 1000 сомдон эле алсам керек эле. Костюм вип болгон үчүн мага 2,5 миңдин тегерегинде эле келип калган да мындайча айтканда. Вип болуш, вип консультант болуш аябай выгодно. 100 баллдан гана жасоо керек. Кийимден тышкары бут кийимдерин айтып кетсем аябай качествосузда сөз жок. Мен өзүмдүн эсебимден мен 10 чакты бут кийими бар фаберликтин. Мен кайсы жака кийип арбайм кызыгышат. Кстати, бул банкетте дагы бир батильонун кийип келем. Инстаграмымдан да көрсөңүздөр болот, мен кичине реклама кылып кеткен болчумун батильонун. Аябай сонун. Бут кийимин сөзсүз алып көрүңүздөр, ботинкаларын алып көрүңүздөр. Кийип көргөндөн кийин сиздер башка обувь кийгиңиздер келбей калат. Если, конечно, кожаный 15 миң сомдук обувь болбосо эле, жанагы 1000 сом, 2000 сом, 3000 сомдук бут кийимдерди вообще кийгиңиздер келбей калат. Бутуңуздар сасыбайт, кстати, эң сонун нерсе тердебейт. И жана удобно, басканда да кыйналбайсыңар. Даже мен мынау менен кеңири жүрө берем, башка туфли кийсем мен кыйналам да. Оңой. Андан тышкары бизде дагы бир метод, биз мен сразу үйгө мыламойший дом фаберликти и так эле колдоносуңар да турабы. Бул жерде баардыгы колдонуп болуш керек. Мен дагы ошолордун катарындамын. Мен бир алганда мен порошокту минимум 8 штук алам. Сразу жана мыламойшилердин баардыгынан 4-5 алам сөзсүз түрдө. Мен соңку тизип коемун. Себеби дегенде жанагы эмне экономично дешим мүмкүн да порошок дечү. А когда 8 штук алганда челекке салып койсоңор ошону челектериңер бар да стиральный атайын жанында. Салып койсоңуздар көп көрүнүп калат көзүңүздөргө. И түгөнбөйт вообще. Түгөнбөйт. Азайган сайын толуктап кое бересиздер да. Сонун метод просто 8 штук алып коюңуздар бүгүндөн баштап. Мен айтканымды кылып элечи. Базардан эле 7 кг персилдерди көтөрүп келип атышат. Азыр аттарын эле унуткам тайт персил дегендер бар а. Толтура мастер класстар бар что фаберликтин порошогуна жетпейт эч кандай. Ошолорду үйгө эле керек нерселерди алып отуруп, балдарга алып отуруп, бөлүнө турган нерселерди, кстати, ич кийимдерди алып отуруп, сиздер 100 эмес, 200 баллды оңой эле жасап коюңуздар. 100 балл бул биздин жөн гана мисалы үчүн 50 баллды кыйналып жасашыңыздар мүмкүн, 100 балл дегенде чалкаңыздар да кетишиңиздер мүмкүн да. А на самом деле бул жасаш оңой. Просто жасап көрсөңүздөр, базарыңыздарды фаберликке алмаштырып көрсөңүздөр гана сиздер 100 эмес 200 баллды ойлоп жасаңыздар. Рахмат.
Чем рахмат. Алами босо экрандарга каратрос, дагы бир ролик бизге.